Sizler Katar'da jalan emessingер. Memleketin taqdırına, elimizin taqdırına, memleketin kelечегine чечим кабыл турган адамдардын ошол жерде отурасыңар. Мына мен баш болуп турам ушул жерде. Эгерде мен баш болуп, таза болуп, мемлекеттин бутагында турганда таза болуп, качан өзүбүз таза болсок, өзүңөр таза болсуңар. Колдоо иштеген адамдардын кызматкерлердин алдында жүзү жарык болот. Азыр айтып аткан коррупция менен күрөш өз натыйжасын берет. Eelеген кызмат ордуна сиңирген эмгегине карабастан коррупциялык иштерге аралашкандыгы далилденсе, эртеби кечпи эң катуу жоопкерчиликке тартылат. Мамлекеттин элине себенин байгысы келгендерди жазалоо бул элдин талабы мына ушундай. Мына азыр көрүп атасыңар, шайлоо процесси абдан кызуу учурга келди. Элдин коюп аткан маселесин партиялардын, ошо партиялар кандидаттардын эң негизги маселе бул коррупция менен күрөш, коррупция менен иш жок. Мамлекеттик органдан баардык коррупцияларга деген мына маселе коюп атат, талап да ошондой болуп атат. Бул мурунтан болуп келген, бирок азыр мына шайлоодо бул маселе да күчөдү. Ар ким өз менен мен сага тийбей, сен сага тийбейин, унчукпайсыңар, бири-бирине коргойсуңар, жыйынтыгында коррупционерлер мамлекет кызматта тургандар кармалып айтат. Айрыкча өзүңөрдүн укук коргоо ичиндеги органдагы коррупциялар тазаланбай атат. Ошол жаран жазганда, артына түшкөндө жазып, мен ушундай прокурор, ушундай милиционер, ушундай фин полиция кызматкери, ушундай ГКМдин кызматкери менен талап кылып атат. Мени ушундай кордун көрсөтүп атат. Мени иштетпей атат. Менен пара талап кылып атат деп кат жазгандан кийин анан кызы кармап атпайсыңар, анда кармабай. Өзүңөр кармаган бир да факты жок. Бизнесменди кармап алып түрмөгө киргизбеш керек. Эгер төлөсө аны камакка чыгарыш керек бардын тең. Ал СИЗОдогу түрмөдөгү кылмыштар чогуу жатпаш керек бизнесмен. Түшүнүп атасыңарбы? Аякка кирген бизнесмен аякта бизнес жок чыгат. Бул реальността бар тең көрүп атабыз. Бизнесте залог менен иштеш керек бардын тең. Бүт органдар. Акчасын төлөдүбү, тийбей чыгарган бардын тең. Тийбейле бизнеске. 2 жыл убакыттан бери айтып атам. Сана тешил деп. Мына каршылык көрсөттүңөр. Биринчи баштаган дерлик бардык мамлекеттик органдар каршы көрсөттүңөр. Бул факт да. Мына бир эле мисал айтайын. Түндүк электрон системасын басышка кир десем кирбедиңер. Кирбей. Кириңер да келген жок. Күч менен, зордук менен ушерге алып келип, кош карап үчүн кирбейсиң деп сөгүш берип атып, эскертүү берип атып, артыңардан колап жүрүп атына киргиздик. Кийинкер бул кандай эффект берет? Ошо министерство ведомство ишин бул кандай оңой турганда анализ болгон эмес. Мына бажы системасы, салык системасы, ур токмок менен киргизип атышат. Ур токмок менен. Болбосо эң сонун шарт бажы менен салык инспекциясында каражаттар бар. Сот менен милиция, прокуратурага эмне коррупция менен күрөшүп, коррупция бар, айлык аз дейт. Кудайга шүгүр. Айлык аз болсо кеткиле да. Башка эч таган иштейт. Айлык аз болуп, пенсия билесиңер орточо айлык канча экенин. Мугалим кесе көтөрдүк. Врачтар билесиңер. Башканы айтпай эле коеюн. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар канча экенин билесиңер. Пособие канча экенин билесиңер. Балага берилген. Биз мына мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ата-энесине, энелер, апалары иш кыла албайт, карай албайт баласын. Баласы мүмкүнчүлүгү чектелген, баса албайт, сүйлөй албайт. Ушул алып кыйналып жүргөн. Ушуну 5000 сомго чыгарсак сүйүнүштө, 5000 сомго көтөрсөк сүйүнүштө. Биз дагы буну сыймыталып мактандык, мына көтөрдүк деп. 5000 сомго. Мына айлык аз деп алам баардык коррупция болуш керекпи? Мына барсаң, светке, электроэнергияга төлөгөн ким? Аймай, пенсионер, айылдагы колун жок төлөйт. Больницага ким барат акча төлөп, малын сатып? Жөнөкөй адам барат, больницага барса. Малын сатып келип операция дарыланып атат. Ошондуктан коррупция менен күрөштө биринчи мына башында турган, ушу залда турган биз баарыбыз баш болуп, үлгү болуп тыйыш керек барын тең. Жакшыны тыйыш керек, тыйбаганда тыйдырыш керек барын тең. Ана мынды кылбаса кантип мынакей айлык көтөрөбүз врачтардын. Мен баа врач менен врачтар менен баа сүйлөшкөнүмө уялам. Сенесиңерби?
айласынан барып атам, чыдап тургула деп атам, чыдап турула көтөрөбүз. Мына эми көтөрүш керек баштардын айлыгын. Оң менен иштеп атышат. Дагы күлүп барсаң кол чап тосуп алышат дагы. Барып сүйлөшкөндөн уяласың эй, тартынасың уялган. Мен мына бетим чыдабайт. Оюмушун качан көтөрөбүз? Аны көтөрүш үчүн коррупция токтош керек да. Санариптешик кириш керек да. Айрыкча бажы, салыкта, мамлекеттик кызмат көрсөтүүдө, тоокенде, бюджетке салык түшө турган жерде, мамлекеттик мүлк фондунда өтүш керек да бардык.